укмк журналист уланбек макамбаевдин жыйырма жетинчи августта лейлек районунун кулунду аймагында күйүүчү май ташыган унаалардын эркин кыймылы жөнүндө видео материал таратып социалдык тармактарда тараткан видео материалына байланыштуу билдирүү таратты анда айтылгандай видеодо күйүүчү май ташуучу унаалар кыргызнефтегаз ишканасына таандык болгон алар лейлек районунун жаңы жер айыл аймагындагы кайра агач бөлүгүндө нефть өндүрүү боюнча өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатышкан буга ылайык өндүрүлгөн мунайды ташуу максатында аталган ишкананын унаалары кочкор ата шаары жалал абад областы жаңы жер айылы лейлек району кочкор ата шаары жалал абад областы аймактарында каттап жүрүп турушат ошол эле учурда жалпы лейлек районунун төмөнкү зонасында он эки май куюучу станция иштейт бул күйүүчү жана майлоочу майлар жергиликтүү калктын муктаждыктары үчүн ош жана бишкек шаарларынан күйүүчү май ташуучу унаалары менен да жеткирилет жолдордо жүрүп бара жаткан күйүүчү май ташуучу унаалардын негизинде лейлек районунун аймагында ийри өлчөмдө күйүүчү майлоочу май ташылып жатат делген маалымат жаңылыш деп эсептелинет укмк кыргыз тажик мамлекеттик чек арасында аткезчиликке каршы күрөшүү иштерин улантууда ыкчам мобилдүү топтор жана посттор анын ичинде исфана баткен ош багытында бараткан баардык жүк ташуучу унааларды тиешелүү көзөмөлдөө үчүн баткен жана лейлек райондорунун аймагында иштеп жатышат укмк кыргызстандын колдонуудагы мыйзамдарынын алкагында ушундай мүнөздөгү чагымчыл жана башка билдирүүлөрдү таратуу үчүн жоопкерчилик караларын эскертет ошондой эле журналисттерди блогерлерди активисттерди коомчулукту адаштырып укмкнын күчтөрү менен каражаттарынын көңүлүн спекуляцияларды жана ммкдагы жасалма маалыматтарды дайым четке кагууга бурбоого чакырат ошол эле учурда коопсуздук органдарынын көңүлүн бурууну талап кылган ишенимдүү маалымат болбогондо мыйзамда каралган чараларды көрүү үчүн дароо кабарлап ошону менен аткезчиликке каршы күрөштө колдон келген жардамды берүүңүздөрдү суранат